Мен, Астанов Ирланбек Эркебаевич. Буржуной Жатбек Шекербекович. Дөев Тынчтык Акылбекович. Муратбеков Дастан Алмазбекович. Кыргыз Республикасынын жараны, ички иштер органдарына кызматка кирип жатып, Кыргызстан элине берилип кызмат кылууга жана мага жүктөлгөн милдеттерди ак ниеттүү аткарууга берилип кызмат кылууга салтанаттуу ант беремин. Эр жигиттин мекенчегин тышкы душмандардан коргоо милдети канчалаган кылымдардын кыйырын кырча басып келатса да, азыркыга чейин башкы маанисин өзгөртпөй, ата мекенге кызмат кылып келе жатышат. Ошондон улам элибиз мындан миңдеген жылдар бою эр жигит эл четинде, жоо бетинде деп айтылып келгендей. Эгемендүү Кыргызстандын бейкут жашоосуна бекем чеп болуп, көздүн карегиндей сактоо ар бир кыргыз жоокеринин ыйык милдети болуп кала берет. Кымбаттуу мекендештер, сиздерди ата мекенди коргоочулардын күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул майрам муундардын үзүлбөс байланышын чагылдырат, мекенге берилип кызмат кылуунун символу болуп саналат. Бабаларыбыздын куттуу жергебиздин көздүн карегиндей сактап, тынчтыкта жана ынтымакта жашагыла деген улуу осуятын аткаруу мекенин сүйгөн ар бир кыргызстандык жаран үчүн ыйык парз болуп саналат. Ушул күнү биз улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине, башка согуштарда канчанын аябай күрөшкөн эр жүрөк жоокерлерге өзгөчө көңүл буруп, аларды сый урматка бөлөйбүз. Бул майрам мекенин коргоого, эли журтуна ак кызмат кылууга ант берип, аны абийирдүүлүк менен аткарып жаткандардын майрамы. Ушул майрам күнү жүрөгүбүз Кыргызстан, кыргыз жери деп соккон, жан дили менен мекенине күйгөн ар бир ата улуубузга күч кубат тилейм. Чын ден соолук, бакыт талай, бейпил жана бакубат турмуш каалайм. Асманға.